Анжелика Даниэль Ажиевке: «Мынтип элге жардам бербей эле кой». Ырчы Анжелика Даниэль Ажиевди катуу сындады. Бул тууралуу ал өзүнүн жеке Инстаграм баракчасынан билдирди. Биринчи сүйлөмдөгү сөздөргө гана жооп берсин. «Вы кыргызский народ, все 6 миллион, вы все конченые» деген гана сөзү. Мага, балдарыма, ата энеме, досторума, элиме бул ушинтип сүйлөп жатат демек. Калганы мейли, жиндеп сүйлөптүр уят сөздөрдү. Эмне болгон учурда дагы карманыш керек. Мынтип элге жардам бербей эле койгула. Каяктан чыккан эме бул? Сен эмне, кыргыз эмессиңби же асмандан түштүң беле? Экинчи видеодо периште тим эле, дейт ырчы айым. Булак Аргумент kg сайты. Саламатсыздарбы, инста достор! Баардыгыңызга белгилүү болгондой эле, 5 жыл аралыгында мен ырчылык кесипти гана эмес, социалдык долбоорлордун үстүндө дагы иштеп келе жатамын. Тактап айтканда, бир нече фонддор менен тыгыз иштешем, кызматташам. Көпчүлүк жалгыз бой, өзгөчө наристелери бар апалар менен дагы иштешип келемин. Бул жерде мен эмнени айткым келет? Бүгүнкү күндө гана эмес, негизи эле ар дайым жардамга муктаж инсандарыбыз бар. Бүгүнкү күнү көпчүлүк инсандар жардам берип жатат. Өзүмдүн атыман жана ошондой эле үй бүлөм атынан чоң ыраазычылык билдиремин. Буга чейинки видеодогу бир инсандын айтып жаткан сөзү тууралуу мен посту өчүрбөйм. Көпчүлүк кесиптештерим колдойтпу, колдобойт алардын өздөрүнүн жеке иши. Бул жерде болгону гана ал 6 миллион элдин баардыгын кыргыздар деп кыргыздарга кайрылып жатат. Мага ошол сөз катуу тийди. Алакандай болгон кыргыз элибизди өзүбүз ушинтип тилдеп отурсак, сөгүп отурсак, мен ойлоймун, кошуна өлкөлөргө уят эле болобуз деп. Андыктан мындай уулдарыбызга акыл айтып, эскертүү айтып коюш биздин милдет. Ушул инсан, мен ким экенин билбейм, жардам бериптир. Ал өзү үчүн Аллах алдындагы соопчулук ишти өзүнүн китебине, баракчасына кошуп алды деп ишенем. Бирок 6 миллион элдин баардыгы туура эмес ушул сөздөр менен айтып жатканы. Бул мага тиешелүү, сизге тиешелүү, баардыгыбызга тиешелүү. Ошондуктан мен ал инсандын өз баракчасына кечирим сураган видео постун көрмөйүнчө, кечирим сурамайынча айткан сөзү үчүн. Кан басымым түшүп кетип, көтөрүп атабыз. Алинка менин докторум, бат эле айыктырып коет мени. Жакшы кинотасма көрүп атабыз. Пахнет превосходно. Алинка!